Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы, урматтуу айым жана мырзалар! Сиздер менен «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору. Сиздер көрүп тургандай эле, биз Бишкек шаарында Манас аэропортундабыз. Кудай буюрса, алтынчы группанын адамдары менен Россияны көздөй учуп баратабыз. Бүт баардыгы жакшы, Кудайга шүгүр, стабилдүү жумуштар, туруктуу жумуштар. Биз менен алтынчы группа учуп барат дагы, офиске барып туруп, өздөрүнө тиешелүү жаккан жумуштарды тандап алат дагы, анан кийин иштеп башташат. Айлык акысы 2200дөн 2800гө чейин барат. Заводдор, цехтер, фабрикалар жана ошондой эле чоң чоң компания, складтар, ошондой эле жакын арада дагы кошулуп баштады. Бизде эми швея дагы жагы, Кудай буюрса, кол коюулар болуп, ага дагы чакырып баштайбыз. Урматтуу мекендештер, кимде ким иштейм деген болсо, биздин «Жакшы иштер бар» долбооруна катышып, лайктан басып, ошондой эле WhatsAppта группага жазып, таратып коюңуздар. Биздин маалыматты эл уккан болсун, билген болсун. Биз азыр аэропорт Манастан, Кудай буюрса, Манас аэропортунан Москванын Домодедово аэропортуна учуп барабыз. Кудайга шүгүр, күн жакшы, таза, бүт баардыгы жылуу, жумшак жумуштар болот, стабилдүү жумуштар, жатаканадан бекер болот. Дегендей эле, биздин жумуштун баардыгы 6 күн ичинде бир күн эс аласыз, 8ден 8ге чейинки жумуштар, айлыктар 2200дөн 2800гө чейин барат. Жумушту өзүңүз тандап аласыз. Биз авиабилетин төлөп беребиз. Эгер сиз бир айдан ашык, 3 айга чейин иштеп койгон болсоңуз өзүңүз жактырган жумушта, анда авиабилетиңиз бекер болуп калат. Урматтуу айымдар, 20дан ашык вакансиянын түрлөрү бар: тоок эт чыгарган завод, цех, балык цехи, колбасный цех, нан цех, шоколадный цех, май чыгаруучу цех жана ошондой эле швея, гостиница, ресторандар дагы бар. Андыктан иштейм, барам, келем дегендер болсо, «Жакшы иштер бар» долбооруна телефондоруна телефон чалып, жазылып, Кудай буюрса, жетинчи группага катталсаңыздар болот.